Кандай жигитке турмушка чыкса болот? Эң биринчи ыйманын караш керек, кулк мүнөзүн караш керек. Риваяттарда келет, ыйманы, кулк мүнөзү жакшы болсо, кыздарыңарды бергиле деген. Кармап отура бербегиле деген. Кармап отура берсеңер, фитнанын башын ачасыңар деген. Ошон үчүн ыйманы, кулк мүнөзү канчалык такыба болсо, ошончолук жакшы. Хасан Басри рахматулла алейхке келип сураганда, менин кызыма жуучулар келип атат, кимге берейин дегенде, ошол кишиге насаат айткан экен: эң такыбасына бере бериң, өңү башын, байлыгын карабай, эң такыбасына бере бериң. Себеп кызыңыздын жылдызы туш келип калса күйөө бала мененчи, өмүр бою ыззатта, сыйда өтөт. Эгерде жылдызы туш келбей калса, кызыңызга зулумдук кылбайт деген экен. Ошо такыба адам бирөөнүн кызына зулумдук кылбайт экен. Өзгөчө бул Алланын аманаты. Пайгамбарыбыз айткан, кыздар Алланын аманаты. Ошон үчүн кыздарга тандаганда биринчи анын ыйманын, такыбалыгын карап, кулк мүнөзүн карап чыга бериш керек. Алла Таалам баардык кыздарыбызга ыймандуу балдарды насип кылсын, амин.